Сузак районундагы тоолу 13 айылды бириктирген жол. Узундугу 41 чакырымды түзгөн Благовещенко Каракөл жолу Кызылтуу айыл өкмөтү үчүн маанилүү. Анткени жогорку зонадагы асфальты жок, оюлуп оңкур-чуңкур болгон жолдун боюндагы айылдарда 10 миңден ашык калк жашайт. Чейрек кылымдан ашык убакыттан бери асфальт көрө элек жолду эми арыктагы суу жеп баштады. Унаа эмес айрым жерлеринен мал айдап өтүүдөн коркосуң. Бир мезгилде кичинекей арык азыр чоң жарга айланып, жанындагы үйлөрдүн короосун көчүрүп, эл каттаган жолго жетти. Көчкү жолдун жарына жетип калган жерлери бар. Өзүңөр деле кетип атып бир тарта көрө кетсеңер болот. Бир машине түшүп кеткен жерлери бар да, Кудай сактап. Адамдар эчтеке болбоду да. Кышкысын же жазындагы катуу жааган жаанда жолдун начардыгынан аймактагы Алчалуу, Акбулак, Каракөл айылдарына унаа каттабай калат. Жергиликтүү эл ат менен жөө жалаңдап унаа келген жерге жетишет. Элдин шаарга каттоосу тиричилиги токтоонун азыр учурунда турат да. Азыр бизде бир эле маршрут каттап калды, Ак Терек деген. Каракөл, Акбулактар келип ошол маршрутка чыгып шаарга каттап атышат. Жол унаа министрлигинин карамагында. Оңдоп бергиле деп кайрылбаган жетекчи, какпаган эшиги калбаганын айылдыктар белгилешет. Оюлган жерге шагыл төгүлгөн болбосо жолду кеңейтүү маселеси каралай элек. Жыл сайын эле кайрылабыз. Кийинки жылга биз суроо талабыбыз боюнча 2 километр асфальт планга кирип атат экен и 2 километр шагыл төшөө маселеси планда бар. Бирок жол такыр эле каралбай калды деп айтуу мүмкүн эмес. Жолду бириктирген көпүрөлөр оңдолууда. Эми асфальт төшөлүп калса, бир канча жылдан берки көйгөйүбүз чечилет эле дешет айылдыктар. Бурулай Сурманкулова, Алмаз Кариев, Коомдук Биринчи канал, Жалал Абад облусу, Сузак району.